Улуу жазуучу Чыңгыз Айтматовдун эң чоң сүрөтүн стринг арт ыкмасы менен тарткан мекендешибиз Азамат Жаналиев эгемендүүлүктүн 25 жылдык урматына 3500 чакырым жолду велосипед менен басып өтүүгө камданып жатат. Таланттуу саякатчынын алыс жолго кандай даярданып жаткандыгын кабарчыбыз Замира Нусубалиева барып билип келди. Колуна калем алып эч убакта сүрөт тартпаган Азамат Жаналиев буга чейин кыргыз эл жазуучусу Чыңгыз Айтматовдун сүрөтүн жараткан. Жакында эле Чечен Республикасынын алгачкы өлкө башчысы Ахматхажы Кадыровдун сүрөтүн да так өзүндөй кылып жасады. Ал эмнеге бул инсанды тандаганын төмөнкүчө түшүндүрүп берди. Жери үчүн жанын бергенге даяр болуп, өзүнүн мекенинде тынчтыкты орнотуп келди. Анан мага бул адамдын өзүнүн жашоодогу көз карашы, өзүнүн элине болгон сүйүүсү ошо жагат. Анан Чыңгыз Төрөкуловичтен кийин эле ушул инсанды тандадым. Анткени мен дагы ушул инсандай болуп өзүм жерим үчүн кандайдыр бир өзүм элим үчүн салымымды кошкум келет. Азамат Жаналиев сүрөттү Грозный шаарына жеткирерин айтып, Рамзан Кадыровдун өз колуна тапшырарын билдирди. Ал Бишкектен велосипед менен чыгып, Казакстан, Россия, Азербайжан жана Грузия аркылуу Чечен Республикасына кирип барууну пландап жатат. Сүрөт болсо учак аркылуу жеткирилет. 23 августта Грозный шаарына жетем. Күтүүсүздөн белек кылып Ахмат Рамзан Кадыровичке Кадыровка берем бул сүрөттү белек катары. Анан кайра келем. Ошондо жалпысынан 19-20 күндүк жол болот. 3500 чакырым жолду велосипед менен басып өтүүгө жакшы даярданган саякатчы мекенине учак менен кайтаарын айтты. Артында менин жүгүм болот. Жүктүн арасында чатырым болот, кийим кечелерим болот, тамак аштарым болот. Бул жеринде суу болот. Бул жерде атайын канча деген ылдамдыкта кетип бартам, канча чакырым жол жүрдүм, бардыгы ушул жерде болот. Такыр эле талаада кала турган болсом, автостоп менен кетем. Жакынкы шаарга чейин жетип алып, ошол жерден жазатып алып, анан жолумду улантам буюрса. Өзүн сүрөтчү деп атагысы келбеген, бирок өзгөчө ыкма менен сүрөт жараткан каарманыбыздын башкы максаты жети континентти учаксыз кыдыруу. Кезектеги максаты улуу манасчы Саякбай Каралаевдин сүрөтүн бүтүрүү. Чечен Республикасынын алгачкы мамлекет башчысынын сүрөтүн 7 күндө даярдаган Азамат аны тапшыруу үчүн 20 күндүк узак жолго бет алды. 23 август Ахматхажы Кадыровдун туулган күнү карата белегин тапшыруу максаты менен улуу жолго чыкты. Замира Нусубалиева, Чыңгыз Жумагулов, Коомдук 1-канал.